Ассалому алейкум, туугандар. Бүгүн биздин Ассаламу алейкум, туугандар. Ауди келди. Ауди C4 2.3 карбюратордо, туугандар. Российский бирок бүт документтер өзүнүн ордуна. Тамактан келатасыңбы? Катуураак сүйлөчү, досум. Катуураак сүйлөсөң, катуураак. Үйдөн катуураак чыгарып. На, слабо сүйлөсөңүз, а потом кол түзө албай калдым. Так, туугандар, C4 орус номеринде, туугандар. Документтер бүт ордунда экен, штраф, арест жокпу? Штраф, арести жок дейт, 2.3 карбюратор экен, туугандар. Чириги жок, туугандар, чириги жок. Азыр бир жерден эле баягы кузовдо вложение бар, ошолор көргөзөбүз. Баасы өтө сладкий чыкты, туугандар. Эми мондай комплектация деп коелучу, состояние эмес, комплектация деген ошо тураараак болот да. Мондай комплектацияда люгу бар. Мондай баага, туугандар, табыш өтө кыйыныраак да. Эми келсеңер, мына крылону көргөзөлү, мына крылону. Эмне сүзүп кеттиң дедим? Эшек сүздүм дейт. Эшек сүзүп кетти, короче, туугандар. Бир эме, ошол үчүн эшегиңерди мени тартсаң, ошол үчүн эшегиңерди байлап жүргүлө, көчөгө кое бербей. Так, туугандар, мына ошол вложение экен по кузову. А так калган жеринде чирик жок, чашкалар полный таза, түбү полный таза, туугандар. Машинанын ичин көрсөңүздөр болот. Эми по полям жүргөн машинада, туугандар, туура түшүнгүлө да. Ичине өткөндө панелде мындай чехол бар, панель өзү нормальный, на механике, рульда гидравлика бар, фара мара, поворотниктер иштейт, печка иштейт, магнитофон полный иштейт. Доп панель эмес экен да, туугандар, доп панель эмес. Люгу бар, иштей точно билгисиз, чехолдор салынган. Так, туугандар, мына арт жагында эле көрсөңүздөр болот, бүт бар. Мен мындай айтканда, туугандар, жуудуруп, химчистка берип, мындай кичине машинаны жуудуруп алсаңар эле болду. Үстүндө люгу бар, туугандар, мына үй люгу да как положено турат, бүт баары жай жай ордунда, туугандар. Паркову бар, туугандар. Парков бар экен, багаж деле, кудайга шүгүр, Туугандар, бул газ, бензин. Газ, бензин тартсаң, бачогу турат, 65 литрлик бачок турат. Газ, бензин как положено, газ нормальный, полный иштейт, карайт этпейт, күйдүрбөйт, мотору жакшы экен, туугандар. Туугандар, кыскасы мындай да, муну аласыңар, өтө сладкий баа менен келди, 125 000 деп коюлду, досум, 125 000 деп коюлду, туугандар, өтө сладкий баа болду. Муну аласыңар и урасыңар, туугандар, любой жумушуңарга урат го дейм. Мини торг дейт хозяини, ээсинин номерин жазып коебуз, кимге кызык болсо, ээсине прямой чала бересиңер, акырын мини торг кылып соодалаша бересиңер. Обмен жок, туугандар. Обмен Только жок, нал. туугандар. Биз Нурсатта, сонун кызматыңарда, ассаламу алейкум. Ассаламу.